Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Кыргыздын белгилүү ырчысы, эстрада жылдызы Айгерим Расул кызы өзү тууралуу пикирлер менен бөлүштү. "Жашоодо жөнөкөй турбайсыңбы, сени бой көтөрөт деп ойлогом. Телевизордон чоң көрүнөсүң, жанымда нарык эле экенсиң го. Бетиң тунук экен, сени башкача элестеткем. Аябай тамашакөй экенсиң, жашоодо жакшынакай экенсиң деген сөздөрдү көп угам. А сиз мени жанымдан көрүп кандай ойдо калдыңыз, мага кызык", – деп күйөрмандарына суроо узатты Айгерим Расул кызы. Бул постко ырчынын күйөрмандары 26 000ден ашык жактыруу белгисин басышып, 1000ден ашык комментарий жазып, кызуу талкууга алышты. Пикир жазгандардын көбү Айгеримдин жөнөкөйлүгүн, жашоодо сүрөтүнөн дагы алда канча сулуу экенин белгилешти. Белгилей кетсек, 28 жаштагы ырчы жубайынын сүйүктүү жары Айгерим Расул кызы учурда эки баланы тарбиялоодо. Маалымат булагы: Заман Кыргызстан.